Тайвань аралында катуу суктан 85 киши каза болду. Бийлик өкүлдөрүнүн маалыматына ылайык, абанын температурасы кескин -4 градуска төмөндөп кеткендиктен көпчүлүк суукка чыдабай набыт болушкан. Буга чейин Гонконгдо 111 киши суктан жабыркап, алардын 45 ооруканага жеткирилген эле. Анда температура -3 градусту көрсөткөн. Катуу суктан айрым аба каттамдары токтотулуп, көпчүлүк саякатчылар аэропорттордо калууда, ага кошо айрым унаа жолдор да жабылган. Ауганстанда Ислам мамлекети согушкерлер уюмуна карата жиберилген аба соккуларынан кеминде 17 террорчу жок кылынды. Аларга учкучсуз учактар колдонулган. Маалыматка ылайык, аба соккулары Дехбала жана Ачин аймактарына урулган. Айрым серепчилердин маалымдамасында 41 нече ай аралыгында өлкө аймагында кырдаал күчөп кеткен. Ага байланыштуу бийлик алдыда Ислам мамлекети уюмуна карата күрөштөр күчөтүлүп, Талибан радикалдык кыймылы менен тынчтык тууралуу бир топ сүйлөшүүлөр жүргүзүлөрүн убадалады. Анкаранын күч түзүмдөрү элдерди Ислам мамлекети согушкерлер уюмуна кошулуу үчүн түрдүү азгыруу иштерин жүргүзүп жүргөн 10 адамды колго түшүрдү. Атайын операция буга чейин коопсуздук кызматына келип түшкөн кабардан кийин уюштурулуп, белгиленген жайды тинтүүгө алган учурда кармалгандардын жанынан аталган террорчулар уюмуна байланышкан. Шектүү буюмдар, курал-жарактар жана документтер чыккан. Учурда колго түшкөндөрдүн үстүнөн тергөө жүргүзүлө баштады.